жаман көрген пенделеріне эч качан мусибат бербейт экен. Кудай Таала өзүнүн сүйгөн пендесине, өзүнүн жакшы көргөн пендесине мусибаттарды, кыйынчылыктарды, ар кандай нерсени жиберип турат экен да. Ошол пендесинин үнүн уккусу келет экен Кудай Таалачы. Ошо пендеси ушундай бир кыйналган кезде, ушундай бир башына мусибаттар, кыйынчылыктар жааган кезде Аллага кайрылат экен да. Түндөс туруп алып, "Я Алла, мен ушул кыйынчылыктан алып чыгып кетчи, Я Алла" деп. Ушул мусибатты жеңил кылчы, ушул мусибатты алып салчы, Я Алла деп. Алла Таала ошол пендесинин кайрылганын угуп өтө сүйүнөт экен да. Кудай Таала жаман көргөн пенделерине эч качан мусибат бербейт экен. Себеби аларды жаман көрөт. Алардын үнүн уккусу келбегенде ошо нематы жадырып коет экен. Ал ошо немат менен алданып, ошолорго азгырылып, ошолор менен мактанып өткөтөт да кыяматка өтө чоң азапка калат экен да. Бул мусибат түшүнгөн адам үчүн өтө чоң немат экен. Алла Таала мусибат берип, чоңдогон күнөөлөрдү кечирет. Алла Таала мусибат берип, даражаңызды бийик кылат. Кудай Таала мусибат берип, бейиштеги чоң-чоң даражаларга көтөрөт экен.